Аталардын керези. Фаиз Жапарович Нышанов атындагы мектеп гимназиясынын тогузунчу класстын окуучусу Рахматуллаев Абдырашид Чыңгыз Айтматовго арналган чыгармамды окуп берем. Чыңгыз уулу Чыңгыз. Чыркыраган катарында чындыктын, Чыңгыз агай, чыгаан уулу кыргыздын, чыңалып турмуштун камчысынан, чыдамкай уулу чыккан кыргыздын. Кайраты ташкындагандай тасымал, калеми бирде калкан, бирде курал. Күрөшүп таза жашоо, эл жер үчүн кылчайбай жолду басты эчен татаал. Арыштан кадамын кенен таштап, ааламга атагы кеткен тарап, адамзат жүрөгүнөн орун алып, акылман Чыңгыз аты келет жашап. Аруулукка чакырган ак кемесин, чыккынчыны кечирбес бетме бетин, сүйүүнү баян кылган Жамиласын барактап соккон ченен жазсын. Жаркырайт асмандагы жылдыздар, түбөлүк жашай берсин кыргыздар. Жылмайып карап кыргыз желкесин, жылдыздар арасын Чыңгыз. Эх, эмнесин айтайын, кесепеттүү согуш нечендердин кендерин кыйды. Ата канат кенже уулум жайнаган тирүү турганда эмне деген азап болот? Мүнөзүңдөн, кылык жоругуңдан кайдасың, кайдасың? 10 гүлүңдөн бир гүлүң ачыла элек туруп, кай жерге жалп этип түштү экен? О дүйнө, о жараткан жер, баламды бир окумга тирилтип, кара көргөзүп койчу. Кайран азаматтар, тоораса болбойбу да, көл төгүлсө болбойбу? Касымым менен Субанкул ата бала эмне деген тыйкандар? Амайсал бегимчи? Аруу максаты орундалып, балдарга сабак бербей кетти. Ак сүтүңдөн айланайын, апакем. Мен сени кандай киши экениңди билбесем, бул катты жазбайт болчумун. Сенин акылмандыгыңа, кайратыңа, сенин күчүңө ишенип отурган жазып отурам. Ошентсе да, эмне деп түшүндүрүп, эмне деп айтууга сөз таба албай, алаканда ак барак тиктеп отурган кезим. Акыр түбү мени кылган ишимди туура деп табарсың. Мен ага өзүмө ишенгендей ишенем. Ооба, апа, сөзсүз мени туура дерсиң. Келин, карайчы. Ой, акем али чыга элек экен. Менин билектеримди карайынчы. Менин билектерим деле көрүнбөйт. Таптым. Дүрбүнүн артына карасам кантип? Ой, балтан чоң болгон, өрдөктөр жети менен кол жеткендей. Бүттүн кузуолсу десе. Балдек, ал, балдек, ал дейт, балдек, ал. Ай, Нургазы! Нургазы! Шашпа сениби сени. Келерсиң үйгө. Шашпа сени. Алдагы Ороскулдун дүрбүсүн талкалатып болдуң го. Ороскул сени соёт, соёт. Эмне го? Аккеме! Аккеме! Мен жактамын, Аккеме! Аккеме! Ороскул, мен кечирип коеюнчу. Мен сенин дүрбүңүздү сурабай алдым эле. Бүкөнтай бучук мурун 3 жашар кыз. Бир күндө 100 жыгылып, 100 басар кыз. Аз ыйлайт, борс-борс күлөт, көп да күлбөйт. Кемпирден 99у таза сүйлөйт. Кыргызда ачырканбай кымыз ичет. Кучактап уктап калат бир жилигет. Арубак абалары ырдап кой дейт. Бүкөнтай көзү жумуп ырдап кирет. Сагындым атакем ай келсе экен дейт. Ал жеңип тилегимди берсе экен дейт. Карылар муну укканда жым болушат. Көзүнөн жаш чуулуп бурчак-бурчак. Анткени 3 жыл болду кабар келген, палан күн палан жерде өлдү деген. Эл үчүн каза таап жоогунан Бүкөндүн ата-экеси кайтпай калган. Бирок да бүткүл айыл жакшы көрөт Бүкөндүн эркелетчү атасы.